Мен карым. Машалла, машалла. Ассаламу алейкум, Талай палбан. Талай палбан, бери бастыр, бери бур атты. Талай палбан, сорун кут болсун. Атыңын жалы кур кетпеди. Акыркы бүгүнкү маарекенин акыркы тайын. Кудайым сага буйруган экен, жана эле айтып аттым эле, сен ооматтуу боласың. Сенин ар дайым жалыңы Кудай жеңил кылып чыгарат деп, жана эле экөөбүз кичине маектештик эле. Ат кимики, Талай? Кутман акамки. Кутман агасынын аты менен мына бүгүнкү маарекенин тай сорунуна Талай палбан салды. Билегиңен күчүң кетпесин, Талай. Эми кичине той тууралуу кичине дуба кылып коеюнбу? Алла ыраазы болсун, ака, ушу оозунан жаткан жери собура болсун. Амин, амин. Аллаху акбар. Сен дагы жалың дайым толо болсун, билегиңен күчүң кетпесин, а. Ат сонун экен. Атка сөз жок. Бунун породасы эмне, Талай? Карабайыр, ака. Өзүбүздүн хан деген карабайыр ат менен Талай палбанына бир тайга салым салды бүгүнкү маарекени, машалла.